Жашоодон ырас гүлөнүп, жаштарга улуу сүйөнүп, жалпы журттун алдында жаңшанып ырдап жүрөлүк. Жалпы элим берсе батасын, жашасын Элмир Түбөлүк. Азыр Элмирбек байкем кеп айтты, а тургай түш көргөнүн да төп айтты. Абдатамдын колуң арбаңдап түшүмдө келет деп айтты. Ачыгын сөздүн айтайын, байке, калтырбай сиздин уятка. Анткени сиздей агама мен асыл сөз айтпасам уят да. Ар бир айткан сөзүңүз калкыма дем, күч, кубат да. Абдатамдын колдору түшүңүздө келип алып чакырган жокпу тиякка? Кээ бир түштөр кичине туура эмесирээк чыгат да. Азырынча барбаңыз, байке, сиз керексиз биякка. Элмирбек байкем олтуруп, бүгүн Элмикем менен жуп болдум. Кагылайын, көпчүлүк мага берилип турган дух болгун. Анткени силерден даамын сезип жатамын чабылып жаткан бүт колдун. Силердин кол чапканыңар, батаңар ануккан сайын күч болдум. Айланайын, эмике, мен белет алсам төрт болдум да, сен белет алып үч болдуң. Анан да сахнада кошулуп бүгүн өзүңүз менен кут болдум. Айланайын калкым, сүйүнчү, бала болуп төрөлүп, башыма жүн чыкканы айтыштан Элмир байкеме биринчи жолу туш болдум. Токтогул деген кандай жер? Ой алманын балындай, ойлору сонун балдай жер. Ой, кичинекей өрөөндөн өкмөттүн планын ырчылар менен толтурган дүйнөдө болбосо андай жер. Анан ошончо жердин ичинен, Элмике, Токтогулду тандай бер. Токтогул деген өзүнчө мен район деп айтсам жаңылам. Жалал Абадтыкмын деп айтат, токтогулдукмун деп айтат, карачы сурасаң анын баарынан. Бул Токтогул өзүнчө республикаң окшойт деп кээде бир ойго кабылам. Анан токтогулдук талантты укпасам бир аз сагынам. Сиз да Токтогулдун точкасы болгондо чоңколордун жанынан. Ой, чоңколорду көргөндө чоочунуп бир аз багынам. Сиз кандай айтсаңыз аткарам, албетте аткарбай кантип кагынам. Карыдым деп ырдайсыз, байкем, жапжаш туруп карыган. Карылыкка сизди мен ыра көрбөйм, кагылам. Айланайын, байкебай, ушундай ачылган таалай багыңан улактай болуп ээрчип, мен дайым бир жүрсөм экен жаныңан. Дал ушул айтышты карап олтурсам, боюң узун өтө эле зоңколор келди биерге, же болбосо кичине кортолор келди биерге. Токтогулун айта албайм, жалаң чоңколор келди биерге. Чоңконун кандай экенин мен чөткөй айтсам дой силерге эсинде калат, анткени эмгекти кылсаң ой кимелге. Ардактууң Элмир байкебиз кайгылууң ырдап какшанып анчалык элең ой түнөрбө. Анткени өзүңүздү билемин, обондордун далайын жараттың, байке, санасам. Акындардан эң бийик турган сыйсыз карасам. Мен бактылуу экем, карачы, буйругу менен Кудайдын жаныңызда жанашам. Сиз болсоң алып бир чоң талант, а мен жаныңда кичинекей балапан. Балапан болуп бүркүттөн мен намысты кантип талашам? Улууга каршы сүйлөсөм, албетте, турган жерден доң адашам. Айланайын байкебиз, ар бир айткан сөзүңүз оргуштап чыккан аратан. Көпчүлүккө рахмат ырдайын десем, кол чаап тоскоол болгон жанатан. Антсе да аман болсун ар дайым эл ичинде ушундай той өткөрүп олтурган небир асыл жан атам. Аман болсун өзүңдөй уул төрөгөн жан апам. Анан муңканы ыйлап жатсаңыз, муунум бошоп, негедир ыйлагым келип баратам. Айланайын эмике, өзүңдүң абдан сүйөмүн. Кармашканда сиз менен тим эле сүйүнүп жибийт билегим. Өзүңүз менен бип биргең ар дайым менин тилегим. Кайсы жерде болсо да, аркаңызда мен дайым сиздеги амандык тилеп той жүрөмүн. Акынды жаман деп айтса бирөөлөр, кайгырам дагы күйөмүн. Анткени акындар үчүн, эл үчүн мен да азапты башкаң үйөмүн. Акыйкатты айткан акындар алар асылдар деп той билемин. Ал эми Апсамат атам баш кылып, Чыңгыз атамды төш кылып, кошокту сонун коштуңуз, аны да байкап жүрөмүн. Кээде сиз кошсоңуз кошокту, кошулуп ыйлап иемин. Азыркыдай кичине муңканы ырдап жатсаңыз, дагы ким өтүп кетти деп лакылдап кете жүрөгүм.